Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 27 май 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге Западныйда жайгашкан беш кабаттуу домдун экинчи кабатынан сатыла турган бир бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин, туугандар. Ремонту жакшы экен, анан экинчи кабатта жайгашкан, баасы дагы жакшы баага коюлду, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сатылуучу квартирабыз, туугандар, мына ушул беш кабаттуу домдо, адреси болсо Кулатов 14, 105 сериядагы дом, туугандар. Мынакей, домдун алдын көрүп атасыздар, парковочный местолору өтө көп экен. Мына төрт тарабында болсо детский площадкасы дагы бар. Кийин келгениңиздерде көрөсүздөр, домдун алды баардыгыңыздарга жагат, кудай буюрса. Бул жерге келиш үчүн сиздер Западныйдын круговойунан машина базарды көздөй 200 метр түз жүргөнүңүздөрдө сол тарапта могул жерде Айкөл Манас деген чоң кафе, чайкананы көрөсүздөр. Ошонун жанындагы ушул көчөгө кирип, бул жака 50 метр эле түз жүрүп келсеңиздер, ушул дом жайгашкан, туугандар. Западныйдын круговойуна 200 гана метр чыгат. Сатылуучу квартирабыз мына ушул подъездде, экинчи кабатта ушул квартира сатыкка чыкты, туугандар. Чыгасыздар. Сатылуучу квартирабыз экинчи кабатта жайгашкан. Азыр колдон келишинче маалымат алып бергенге аракет кылам. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Кийин келип өзүңүздөр дагы толук маалымат алып кетесиздер. Бир бөлмөлүү квартира, жалпы аянты, туугандар, 39 квадрат метр, кеңири экен, анан ремонттору дагы жакшы. Азыр көргөзүп берем. Бирөөнү эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде мына ушундай прихожкасы, асты ламинат, дубалдары моюша бой, потолоктору дагы мына ушундай гипсокартон сыяктуу болуп жасалган, ремонттору сонун экен. Анан киргениңиздерде автоматы дагы бар, анан ал жерде шкафчиги дагы бар экен, туугандар. Документтери дагы так. Жалпы аянтын айттым, 39 квадрат метр, кеңири, туугандар. Анан баардык условия бар, газ, отопление, баардыгы бар. Бул жагы биринчи бөлмөсү, асты ламинат, дубалдары моюша бой, потолоктору натяжной, лампа, люстра, бүт баардыгы орнотулган. Анан эми бул квартирабыз, туугандар, угловой. 105 сериядагы бир бөлмөлүү квартиралардын баардыгы эле угловой болот, бирок бул жерде ээси утепление кылып коюптур, угуп атасыздарбы? Анан балкону дагы утепление болгон. Мына ушундай чоң отоплениянын батарейкалары орнотулган, айнек терезелер, эшиктери пластик. Ачып балконго чыгып келе бересиздер. Балкондо дагы отоплениянын батарейкалары бар экен, мынакей, угуп атасыздарбы? Балконду дагы жакшы утепление кылгам дейт, себеп дегенде жылуу болсун деп. Мына ушундай балкону деле, туугандар, ремонттору жакшы, потолоктору натяжной, лампа, люстра, бүт баардыгы коюлган, дубалдар обой экен, асты ламинат экен, туугандар, таптаза, сонун болуп турат. Экинчи кабат. Анан могул жерден домдун алды бүт баардыгы ушул жерден көрүнүп турат экен, туугандар, сонун экен. Мына ушул шкафчик калтырат экен, калат экен. Так, документтери так, тех паспорту бар. Мына ушундай апапака эшиктер орнотулган. Квартирага киргениңизде мына ушундай шкафчиктер бар, кийимиңиздерди илип, кийимиңиздерди коюп койсоңуздар болот. Жанында күзгүсү, автоматы дагы бар. Так, бул жагы болсо кухнясы, мынакей, кухнясы дагы кеңири болот, отоплениянын батарейкалары бар, газ бар. Мына ушундай жаңы кухонный эмерек дагы бар экен, баардыгы калтырылат, туугандар. Мынакей, полдору дагы, дубалдары дагы кафель экен, сонун болуп турат. Отоплениянын батарейкалары бар, айнек терезелери пластик. Анан холодильник менен стиралка эле кетет экен, калган эмнени көрүп аткан болсоңуздар, квартирада баардыгы калтырылат. Вытяжка бар, туугандар, кухняда. Ушундай аппак эшиктер коюлган, таза, сонун болуп турат. Анан мына өйдө тарабында кладовка, полкасы дагы бар экен. Так, бул жагы болсо санузели, полу, дубалы кафель, мына ушундай күзгү, унитаз, бүт баардыгы бар экен, вытяжка дагы бар экен, туугандар. Так, колдон келишинче маалымат бергенге аракет кылдым. Эми баасын айтайын, туугандар. Баасы болсо 37 000 долларга бааланды, кеми болот деп атат дагы бир аз, бирок нак акчага сатылат экен, себеп дегенде ээси жумуштарына байланыштуу Бишкекке көчүп кетип атыптыр, туугандар, ошол себептен гана сатыкка коюп атыптыр. Негизинен көрдүңүздөр, жайгашкан жери, ремонттору өтө сонун экен. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сонун бир бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар, туугандар.